Kırgızistan baş oruç tehlikesi. Көбүрчак талаасындабыз, азыр коңшу талааларда элдер фасолдо колго жылышууда, ал эми айрым талааларда мына ушундай жакынкы күндөрдөн тарта техниканын жардамы колдонула баштады. Бул техника кайдан келди, кантип жасалды, идея кандай? Ушул техника ээсинин өзүнөн сурайлы. Бул техниканы негизи Төбүрчак талаасында 20 жылдан бери 20 жылдан ашык айдалып атат да. Ошондо 95-жылдардан баштап дейт. Болжол бир 2000'дин тегереги да. Анан ошодон бери айдалып атат. Анан ошо Төбүрчак өз бир моментте бышып кетип, ошонун ошо учурунда жылалбай акыркы учурларда көбөйүп да баштады да. Талаалар, талаалар азыр таласта бир 90% Төбүрчак айдалып калды деп жаңылышпайбыз да. Анан ошол учурунда жылалбай, анан ошол учурда дагы жулукчулардын баасы көтөрүлүп кетет. Анан баягы фасолдун болгон расходу ашып кеткен себебинен анан ушул идея туура келди да. Анан ушул идеяга басым жасап конструктор акелерибиз менен биргеликте ушул фасоль жулгуч агрегатты ойлоп чыгардык. 2015 жылы бир фасоль жылгыч агрегат ойлонгонбуз. Аны столго ишке ашпай, анан кийинки жылы 2018 жылы дагы бирөө жасадык. Аны столук ишке ашып көзүбүз жеткенден кийин азыркы учурда ушундай фасоль жылгыч агрегаттан 11 штук жасадык. Азыркы мына ушул биринчилерден талаага түшүп, мына азыр көрүп атасыздар, фасоль жылып баштады да. Бир аз тааныштырып өтсөм, бул фасоль жылгыч агрегат мынгусу жөөк бөлгүч. Бул жөөккө жатып калган муруттарды өйдө көтөрүп берет дагы. Мынго сыдырылып барып, мынго жылдызчадай болгон бул 1200 минут оборотто айланып турат. Ушул кесет. Келип кириги бирип калган мурутту кесет. Анан мынго ласточка бул фасолдун түйүн кесет. Тамырларынан бери. Тамырларынан бери. Чөптү да кесет, баарын кесет. Колго жылганда таза чыкпайт да мындагыдай э? Ооба, бул мунун артыкчылыгы бир ушу менен бир 3-4 жыл жулсак, Кудай буйруса, баягы башка чөптүн да тамырын кезип, кийинки жылдарда чөптүн башка чөптөрдүн чыгуусу азаят да. Анан бул ласточка өйдө көтөрүп кесип кеткенден кийин бул подбор деп коет. Ушул айырлар өйдө көтөрөт. Былтыркыбыз 4 катар эле, быйыркыбыз 8 катар кылдык артыкчылыгы. Анан ошондой эле лента ушул